Кыргызстанда Киреше табуунун бир тармагы туризм болгондуктан Нарын облусунда Кочкор жаштар кеңеши коомдук бирикмеси дал ушул тармакта иш алып барышат. Алар туристтерге мыкты шарттарды түзүү менен экологиялык жактан таза азыктарды кайра иштетүүнү пландашууда. Максат эт, сүт, бал азыктарын чет мамлекетке экспорттоо. Япония эл аралык уюму JICA деген атайын ыктыярчы жөнөтүү боюнча сүйлөшүүлөр жүргүздүк. Буюрса жөө туризмди өнүктүрүү боюнча ал Япония өлкөсүнөн атайын волонтер жиберүү боюнча сүйлөшүүлөр жүрдү. Андан сырткары ушул жалпы эле республикадан келген жаштар уюмдарынан тажрыйба алмашуу багы иш чарасы жогорку деңгээлде жүрүп атат. Катышуучулардын иш багыттары мигранттарга жардам көрсөтүү, карыяларга, балдар үйүнө кайрымдуулук иштерин уюштуруу жана баш панекс балдар үчүн борборлорду көбөйтүү маселесине арналган. Мындан тышкары студенттерди жана жогорку класстын окуучуларына бизнес долбоорлорду түзүүнү үйрөтөт. Жети областтан келишти. Негизги максаты бул бири-бири менен тажрыйба алмаштыруу жана база данных түзүү. Бардык уюмдар бири-бири менен иштешкенге. Бүгүнкү ярмаркада буга чейин эмне жумуш кылды? Жана Кыргызстан үчүн кандай салымын кошо алышты? Бул өлкөдө кайсыл жаатында жардам берип атат? Жаштарды кайсыл багытка тарбиялап жатышат? Ошол өздөрүнүн буга чейинки кылган жумуштарын көрсөтүшөт. Жаштардын демилгелерин көтөрмөлөп мамлекетте колдоо көрсөтүүдө. Ал үчүн өлкө чет мамлекеттеги тажрыйбаларды жайылтып, инвесторлор менен түздөн-түз иштешүү шарттарын түзүүдө. Өзлөр келген адамдарга донор уюмдардан келип атышат, бийлик өкүлдөрүнөн келип атышат. Алар менен өз ара мындай кызматташуу, грант тартуу жолдору да ачылат. 17-синде жаштар студенттер күнүндө чоң филармониядагы иш чара менен жыйынтыктайбыз дагы. Анан биз чечим кабыл алдык. Мына ушул жаштар жумалыгы аяктап калды, ошонун жыйынтыгы менен муну жыл сайын уюштурмак болуп. Жаңы долбоорду иштетүүгө белсенген жаштар үчүн мында түрдүү кеңештер берилди. Алардын ар бири баалуу дешет катышуучулар. Ар кандай гостевой лекциялар болот, тренингтер студенттерге. Биз болсо алардын байланыш телефондору менен алмаштык дагы. Кийинки жылдан баштап биз ошол тренингтерге жазылып, студенттерибизди алып келели дедик. Жарманкеге донордук уюмдар да катышууда, алар социалдык долбоорлорду колдошот. Ошондой эле жыйынтыгында каражат бөлүп беришмекчи. Анара Мамбеткадырова, Батыр Зарлыков, ЛТР Бишкек.